От болып күйіп, чачын сеңселтердіп, арқасынан анын балдары да ырдап келе жаткан музыкант агабыз бар. Айтпасам деле ким экенин билгендирсиз. Эмесе Расул Маматкулов биздин маектерде. Расул Байке 17 сентябрь туулган күнүңүз жакындап калыптыр. Кандай өткөрөйүн деп жатасыз? Туулган күн өздүк майрам эмеспи? Мен 50 жылдыгымды толуктата болгон үчүн белгилегем. Эми кайра толуктатага келмейинче белгилебей деле койсо болот. Азырынча план деле жок көрөбүз го. Бильярд ойногон жайдан кезиктик, бул сиз үчүн хоббиби? Мен үчүн жакшы спорттун түрү сыртка чыгып ушунча чакырым баспайбыз да. Муну айланып шаарды кууп жүрүп канча чакырым басканыңды билбей каласың. Мээде иштейт, денеде талкшыбай машыгат. Бильярд боюнча кубок медалдарым бар, анын үстүндө достор менен кезигип сүйлөшүп туруу үчүн жакшы шылтоо. От болдум, күйүп болдум деген ырыңыз жагат. От болуп жүрүп чыгарсаңыз керек. 1980-1990 жылдарда бийлегенге жалаң эле башка улуттардын ырын пайдаланышчу. Кыргызча ырга бийлешчү эмес. Мен баардык улут бийлей турган ыр чыгаргым келди. Биринчи кайрымасы жаралып, кийин куплеттерин жазгам. Көл жээгинде жазылган. Сөзүн Раматылык Манас Бердибеков экөөбүз жазганбыз. Клипти студияда эле тартканбыз. Анда жаш жигит элем башыма лента байлап алсам деле жарашып калчу. Азыр ошентип чыксам эл Расулдун тамы жылып кеткенби десе керек. Клипте Мыктыбек Арстанбек тарткан эле. Ырдаганыңыз Ибрагим Жунусовго окшоштой туюлат, убагында таасирлени болгонбу? Ибрагим Жунусов популярдуу болуп турган учурда Расул бул жерде эки той бар, өзүн келип бер деп жардамга мени чакырчу эле. Анткени ансамбль менен кеминде 4 саат ырдоо ар бир ырчынын колунан келе бербейт. Репертуары да жетпейт. Ал кезде фонограмма деген дээрлик жок. Өзбектин тоюнда деле, кыргыздын тоюнда деле ырдай берчибиз. Бул таасирленүү деле эмес, түштүктөн болгону өзү үчүн болсо керек. Мен негизи шаарда өстүм. Мен таасирленген адамдар Муслим Магомаев, Юрий Антонов болчу. Кыргыздардан биринчи болуп мен орусча ырдап чыксам керек. Теле көрсөтүүгө да биринчи орусча «Мир на земле» деген ырым менен чыккам. Фестивалга да ошол ыр менен барып биринчиликти алып келгем. Кийингеним ошол кезден эч бир жаздыруу жок. Ибрагим Жунусовго келсек, ал адам устатым болгон. Эсимде, сиз ырдап жатканда жаныңызда кичинекей кыз бийлеп жүрчү эле. Кийин билсем, кызыңыз Айгерим экен, бул кимдин идеясы болгон? Ата кыз болуп чыкканыбызды эл аябай жакшы кабыл алчу. Тим эле сахнадан кетирбей кечке кол чаап турушчу. Мерседес жанарым деген ырларыма бийлечү. Кийимин апасы тиктирип берген. Ал идеядан эмес, Айгеримдин сахнага чыгам деген умтулуусунан улам болгон. Анткени мен ага ырдаганга уруксат берген эмесмин. 3-4 жашында эле ата мен ырдайм дечү. Мен ырдабайсың дейм. Анткени 15 жашка чыкканга чейин ырдатпайм деп катуу кармадым. Өткөл курактан кийин ырдатам дечүмүн. Анткени үнүн бузуп алуусу мүмкүн эле. Үнү сопрано болсо, кээ бириники сопрано боюнча калат же меццо сопрано болуп өзгөртүлүп келет. Өзүнчө ырдап жүрчү, бирок ал эл алдына 15 жашында чыкты. 15 жашында каалаган ырыңды ырдатам кызым деген. Гастролдо жанында бийлеп чоңойду. Негизи наристе балдардын эл алдына чыгышын анча деле каалабаймын. Бирок талант деген түрткүлөп турган нерсе экен да. Азыр кичи кызым да сахнага чыгам деп жүрөт. Көңүл үчүн ырдатмыш болуп койдум, бирок башка кесиптин ээси болушун каалайт элем. Кыздарыңыз тууралуу айтканда үнүңүздө өзгөчө жылуулук сезилип турат. Кыз бала атага жакын болот экен. Уул бала тескерсинче энесине жакын болот окшойт. Мен мисалы апама жакын болчумун, ырчы болом деп апама айткам. Ал дагы башка балдарынан мени бир аз жакшыраак көрөт беле деп ойлойм. Бир туугандарыма караганда мага көбүрөөк көңүл бурганы билинип турчу. Чоңоюп калганда мода кууп кийинип калабыз го. Ошондой учурда апам такыр жок деп айтканымды алып берип кийиндирчү. Ырчы болом деп айтаарым менен апам макул болду. Анткени өзү аябай жакшы ырдайт эле. Үнү укмуш болчу. Атамды деле жакшы көрчүмүн, бирок апамдын улуу болчумун. Сөздү уулуңуз Усланга бурсак, ырдап жүргөнү менен шоу-бизнеске көп аралаша элек, мүмкүнчүлүгү даяр аты бар эмеспи? Уулу мырдап жүрөт, атасынын баласы болуп канча жүрөт эле? Өз жолун табышы керек. Азыр Орусияда чыгармачылык чөйрөдө жүрөт, бир аз эрке ошентсе да өз жолун тапканга аракет кылып жатат. Жакында жанына барам. Руслан, Орусиянын ТНТ каналындагы долбоорго катышканда толкундандыңызбы? Аны мен билген да жокмун. Катышып жатканын айткан эмес. Айтса учуп барып репертуарын өзүм камдап бермекмин, бирок айткан эмес. Негизи анда баары жакшы, үнү мыкты, диапазону да кенен. Камсанабайм деле, ырчы болгонго жараша эл сүйгөн ырчы болуш керек. Ошого даярданып жатат окшойт, башка чөйрөдө өз таасирин берет деп ойлойм. Күйөө бала жакшы болсо өз баладан артык дешет го. Күйөө бала небереңизден кеп салсаңыз. Эми күйөө бала менен сыймам эле.
качан барсам ата деп сыйлап турат. Неберем болсо өнөрү чыгып калган кезде таята болгон зорда. Үстүмө минип бийлейт, ырдайт, ар нерсени кыла берет. Сенсиз мага дүйнө караңгы деген ырыңызды жубайыңызга арнадым дедиңиз эле. Бышалек алча кимге арналды болду экен? Аялым бар, кыздарым бар, уулум бар деп тиги кыздан аябай кечирим сурайсыз го. Ырда баары айтылып эле турбайбы? Эми ал бир элме менин жашоомдо эмес, ар бир эркектин башына келген нерсе го. Сизден дагы эле от болгон ырларды күтөбүз. Маегиңизге рахмат. Булак Супер Кейжи.